Мен Жазгүл Амирова, 40 жаштамын. Россия Федерациясында Международный университет интегративной психологияны окуп бүтүргөнмүн. Жөнөкөй тилде айтканда, психологиялык баардык ыкмаларды бириктирип, өзүмө окшогон жабыркаган айымдарга жардам берүүчү психологмун. Мен да көптөгөн аялдардын катарына кошулуп, эркек болуп, эркектин баардык түйшүгүн мойнума жүктөп алганмын. Эркек болуп көчөдө акча таап, өзүмө бир тыйын иштетпестен баарын күйөөмө алып келет элем. Бирок мунун баарын менин күйөөм баалаган жок. Менин максатым — аялдардын жашоосун жеңилдетүү. Себеби мен да турмушка чыгып, аябай көп кыйынчылыктарды: зордук зомбулук, ажырашуу, измена, мунун баарын өз теримде жашап өткөнмүн. Эгерде сиздин жашооңуз дагы менин жашоомо окшогон болсо, анда менин баракчама катталып алыңыз.